эмне үчүн мынтип катты жаздың дегенде, мен көзүмө ошо ар деме көрүнүч эле, анан ушу ички дүйнөм кысылып ооруганда ушинтип ар демелерди жазат элем дейт да. Анан бул сапардагы ошентип жазып кичине баягы кылмыштын изин өзгөртүш үчүнбү, өзүнөн алып катыш үчүнбү ушундай жолго барган да. Суздак районунда 11 жаштагы баланын денеси өз үйүндө бычакталган абалда табылды. Бул маалыматты Жалал Абад облустук ички иштер бөлүмүнүн басма сөз кызматынан тастыкташты. Маалым болгондой, кылмышка шектүү катары маркумдун бир тууган эжеси дагы сурак берүүдө. Кечээ 8 июль күнү болжол менен саат 18:30 Суздак райондук ички иштер бөлүмүнүн нөмөт бөлүмүнө Суздактын Каңды айылында окуучу баланын бычакталган денеси табылгандыгы боюнча билдирүү түшкөн. Ыкчам топ окуя болгон дарекке барганда бөлмөдөн мыкачылык менен өлтүрүлгөн 5-чи кластын окуучусунун денеси табылган. Ошол эле үйдүн башка бөлмөсүнөн мен сенден балаң аркылуу өчүмдү алдым деген кат короонун ичиндеги даратканадан аялдын жана эркек кишинин кан болгон кийимдери жана бычак табылган. Топтолгон материалдардын негизинде аталган факт кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктөө реестрине киши өлтүрүү кылмышы болуп катталып, сотко чейинки өндүрүш иши жана тергөө амалдары жүрүп жатат. Азыркы тапта кошуналары жана маркумдун бир тууган эжеси сурак берүүдө, деди облустук ички иштер бөлүмүнүн басма сөз кызматынын башчысы Нурдин Жээнтаев. Бул окуяны Каңды айылынын башчысы Нурбек Камчыбеков дагы тастыктап, маркум бүгүн саат 11 чамасында жерге берилгенин кошумчалады. Бул үй бүлө айылдагы үлгүлүү үй бүлөлөрдөн. Үй бүлө башчысы таксист болуп эмгектенчү, ал эми апасы айылдагы бала бакчада тарбиячы болуп иштейт. Окуя болгон учурда ата энеси жумушта болгон. Каза болгон бала 13 жаштагы бир тууган эжеси менен үйдө жалгыз калган. Маркум үй бүлөдө 4 бир туугандын кичүүсү болчу, 2 агасы Бишкектеги жогорку окуу жайда билим алышат. Азыр 13 жаштагы кыз милицияда сурак берип жатат. Аны психикалык жактан жабыркаганы боюнча ооруканадан текшерип жатышат. Жыйынтыгы чыга элек, деди Камчыбеков. Маалымат булагы Турмуш КЖ сайты. Сузакта 11 жаштагы баланын өлүмүнө шектелген эжеси биринчи буттарын байладым дейт. Сузактын Каңды айылында 11 жаштагы баланы бычактап өлтүрүүгө анын 14 жаштагы бир тууган эжеси шектелип жатат. Бул тууралуу облустук милициянын маалымат катчысы Нурдин Жээнтаев билдирди. Анын айтымында баланын эжеси психолог, педагог жана жактоочунун катышуусунда милиция кызматкерлерине көрсөтмө берген. Өспүрүм кыздын көрсөтмөсүндөгү маалыматка караганда, ал иниси менен ойноп жатып, столго отургузган. Андан соң колу бутун скотч менен байлап туруп, бычак менен сайып жиберген. Шектүү кыз канды көргөндөн кийинки окуя кандайча болгонун билбей жатканын айтып көрсөтмө берди. Ал буга чейин дагы иниси менен колу бутун байлап ойноп келгендигин кошумчалады, деди Жээнтаев. Кат боюнча сураганда, менин көзүмө ар нерсе көрүнчү эле, жан дүйнөм кыйналганда ар кандай маанидеги каттарды жазчумун, деп жооп берген. Шектүү кошуна аялга барып иниси өлүп жаткандыгын айтып, бирок өзү бычактагандыгын жашырып койгон. Ал окуя болгон үйгө келип, андан соң милицияга кабар берген. Кыз чындап эле кылмыш ишин жашыруу максатында окуянын нугун башка жакка буруу үчүн ушундай кадамга барышы мүмкүн, деди Жээнтаев. Далил буюм катары алынган ажатканадагы кийимдер маркумдун бир тууган эжесине таандык болуп чыккан. Балага сайылган бычакта ошол эле үйдө мурда колдонулуп келгендиги белгилүү болду. Учурда кыздын буга чейин психологиялык жактан жабыркап жабыркабагандыгы боюнча иликтөө иштери жүрүп жатат. Эске салсак, Сузак районунун Барпайыл өкмөтүндөгү Каңды айылында 8 июль күнү саат 18:00 чамасында 11 жаштагы окуучу бала өз үйүндө бычакталган. Анын колу буту скотчтолуп, бир нече жерине бычак сайылган. Сөөгү үйдүн кире беришинен табылган, кийинчерээк балаң аркылуу өч алдым деген кат табылган. Маалымат булагы Спутник КЖ сайты. Сузак районуна караштуу Барпайыл өкмөтүнүн Каңды айылында ошо үйлөрдүн биринде өспүрүм баланын жансыз денеси табылгандыгы боюнча кабар келип түшкөн. Өспүрүм баланын мыкаачылык менен өлтүрүлгөн, денесинде ушу бычакка окшогон учтуу нерсе менен сайылган жараттары бар. Киши колдуу болуп өлтүрүлгөн, денеси табылган. Ошол үйдүн башка бөлмөсүнөн мен сенден балаң аркылуу өчүмдү алдым деген мазмундагы кат, ошондой эле ошол үйдүн даратканасынан кийимдер, канга кандын дактары бар кийимдер табылган. Видео сурак жүргүзгөн учурда анын бир тууган эжеси үйүндө ойноп жатышып, болжол менен 15:00-17:00 чамасында инисин столго отургузуп, бутун колун скотч менен байлап, андан кийин ошо атасынын үйдө кой союп жүргөн бычагы менен денесине бир нече жолу сайып жиберген. Ал эми кат боюнча
сұрағанда, эмне үчүн мынтип катты жазды дегенде, мен көзүмө ошо ар деме көрүнүп эле, анан ушу ички дүйнөм кысылып ооруганда ушинтип ар демелерди жазат элем дейт да. Анан бул сапардагы ошентип жазып, кичине баягы кылмыштын изин өзгөртүш үчүнбү, өзүнөн алып катыш үчүнбү ушундай жолго барган да. Thank you.